Саламатсыздар, урматтуу YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Айымдардан эң көп келген суроо бул бетке кандай кам көрүү керек жана кандай крем колдонуш керек. Мына ошол суроонун алкагында бүгүн дагы ой жүгүртөбүз. Биз дал ошол сулуулук клиникасынын жетекчиси Айнур Сагынбаева да меймандабыз. Саламатсызбы Айнур айым? Ошол көйгөйдү кантип чечебиз? Бетке кантип крем тандайбыз? Кремдер бул беттин тамагы десек болот. Кремдер бул беттин кийими десек болот. Анан чатайымдарчы, мен деген түтүй компаниянын кымбат бренд кремдерин сатып алып, анан мен бырышымды кетирген жок, мени 20 жаш жашарткан жок депчи. Албетте жарнаманы карап отурганда, телевизорду карап отурганда, азыр YouTube'ду карап отурганда, ой, ушул кремди сатып алсаң эле болду. Жашарасың. Болду, сепкилдериң кетет, болду, баары жасалат деген. Бул маркетинг. Биринчи ирет кремди таңдоонун бир алдында көп нерсе бул маркетингдин билиш керек айымдар. Крем деген бул теринин үстүнкү катмарында иштей турган зат. Эч качан теринин ичине кирип, ал бир толтура көйгөйлөр чече албайт. Кремде да кантип иштейт? Кээ бир кремдер үстүнкү катмарын май менен толуктайт жана ичиндеги бууну сыртка чыгарбайт. Нымдаштырат да. Кээ бир кремдер сырттагы бууну ичке алып кирет. Тартып алат. Кээ бир кремдер терини турултат, сыйрылтат. Кислоталары бар кремдер. Кээ бир кремдер кан жүгүртүүн жакшыртат. Кээ бир кремдер так чыгаруу процессин токтотот. Токтотот, кетирбейт, токтотот. Кээ бир кремдер беттеги клеткаларды, эски клеткаларды өлтүрөт. Кремдер биринчи ирет өзүнүн касиети боюнча, өзүнүн иштөөсү боюнча бөлүнөт. Мунтет, тинтет, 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 тинтет. Экинчи кремдер жанагы крем, майлуу крем, суюк крем, гель болуп бөлүнөт. Өзүнүн структурасы боюнча бөлүнөт. Анан ар бир эле крем бул суу менен май. Суу анан май. Экөөнү кошуп коёт, аралаштырат. Аябай майдалайт. Суу менен май аралашып калса, анан крем болот да. Анан кийин бизге пайдалуу заттар кошулат. Мисалы, гиалурон кычкылы, ромашканын экстракты, анан тети тоодогу эделвестин экстракты, ошолор кошулат. Демек, май менен суу бул основа, база. Ошол базага анан пайдалуу экстрактар. Эмнеге кээ бир кремдер кымбат, кээ бир кремдер арзан? Канчалык көп ошол пайдалуу экстрактар кошулса, ошончолук крем кымбат болот. Кремди алып атканда кремдин эмесин караш керек. Артына жазат го состав. Тиги. Мисалы, силер кремди сатып алдыңар. 20 сомго, 50 сомго крем сатып алдыңар. С экстрактом ромашки, гиалуроновой кислотой увлажняет, убирает морщины, осветляет и т.п. Хорошо. Курамына анан ошондой эле бир кымбат крем алдыңар. $200. С экстрактом ромашки, с гиалуроновой кислотой экөөнүн айырмасы эмне? Артын карасаңар, жанагы арзан кремдики, вода, пропилен гликоль, этилен гликоль, бирдеме гликоль, балекет зат тиги, анан в конце гиалуроновая кислота, экстракт ромашки деп коет да. Демек, ошол гиалуроновая кислота менен экстракт ромашки аябай аз. Эң үстүндө кремдин курамында көп кошулган заттар астында аз кошулгандар. А жана кымбат кремди алып карасаңар, вода, пропилен гликоль, экстракт ромашки, гиалуроновая кислота, анан дальше тиги бул. Демек анын действиеси курамында көп, анан эмеси көбүрөөк да, бизге таасири көбүрөөк. Ошон үчүн кээ бир кремдерди карасаң, анда деле бар, мында деле бар, эмне айырмасы бар? Анан сапаты боюнча экстрактында алуу эмелери аябай көп, түрлөрү көп. Кээ бирөө майга чылап алат ромашканычы, кээ бирөө болсо сууга чылайт, буулайт. Ошо сууга чылап буулаган аябай кымбат метод да. Ошо методко жараша гиалурон кычкылы дагы синтетикалык болот, натуралдуу болот. Жанагы гиалурон кычкылы салмагына жараша болот. Еще эмелери көп да, нюанстары аябай керек. Ошонун баарын билишиңер керек, бирок бир нерсени жаттап алышыңар керек. Эч качан бирде крем бырышты кетирбейт. Бырышты кетирип, полный беттеги көйгөйдү чечпейт. Крем бул кошумча. Крем бул күнүмдүк терин тамактануусу, теринин дарысы, теринин кийими,
Бирок эгерде бетиңде көйгөй бар болсо, купероз, так, жанагындай угри ал жаван кремдер чечпейт. Аны жаныңарда врач болуш керек. Процедура кылыш керек. Кайра эле жашоо образыңарды оңдорушуңар керек. Организмиңерди оңдорушуңар керек, анан колдонуш керек. Эгерде жөн эле кантип кам көрөм, бырыштарды алдын алууда, жанагындай бетимди жакшыртууда десеңер, крем 100% жардам берет. Кремдер бул теринин көрүнүшүнө түзмө-түз жооп берет. Мисал, кээ бир айымдардын беттери жылтылдап, кореялыктарды көрүп атасыңарбы? Жылтылдап сонун. Анткени алар өздөрүн аябай карашат, бетине даалай крем сүйкөшөт, бетине даалай тазалашат, даалай косметологиялык процедура. Бул менеттин пучок кылса, жыйынтыгы. Эгерде ушунчалык менет көп кылсаң, ушунчалык териң жакшы болуп турат. Мен өзүм терим боюнча деле байкайм. Кээде мен деле адаммын да. Кээде карам келбейт, кээде тигиндей болуп калса, дароо бир нерселер чыгып, түзүлүшү бузулуп жаман болуп калат. Мен деле көп эле кыздар сыяктуу 20 жашка чейин аябай кыйналгам терим менен. Жакшы эле болчу теримчи, бирок баары бир нерселер чыгып, бир убакта бузулуп, кургап тигиндей мындай болуп, анан туура кремди колдонгонду үйрөнгөндөн кийин анан теримди оңдодум. Аз деле жок кыйшайып кетет да, кайра жакшы түздөп алам. Бизде эң чоң көйгөй ушул кремди кантип сүйкөш керек экендигин билишпейт да. Ошондогу өзүнчө мисалы үчүн кир териге эле шуапсашат, же болбосо жатарда косметика менен жатып алышат, же болбосо жууганда өлө кир самун менен аябай жишип жууп кремди балтайтып коебуз. Ушул туурасында кандай эмне процедуралар керек? Бетке ар бир айымдын өзүнүн эмесинде, мисалы кечинде өзүнө кам көргөндө толтура кремдер болуш керек. Бир крем менен чектелбеш керек. 2, 3, 4, 5 бетти жуучу каражаттарда толтура болуш керек. Илгери мынчыда, мисалы, ноондай фирманыкын сатып аласың, биринчи менен жуйсуң, экинчи менен сүртөсүң, үчүнчү менен коесуң, күндүз кечкиси менен эртең менен коесуң. Азыр болсо андай эмес, териге жараша. Күн эртең менен турдуң, кургап атабы, бул кремди коесуң. Күн чыктыбы, бул кремди коесуң. Майланышып атабы, бул кремди коесуң. Кечине келдиң, аба алганда кургап атабы, анда муну менен эле жуунасың. Кургап, анан жанагы бирнемелер чыгып атабы, анда буну менен жуунасың. 3 этаптуу, 4 этаптуу, 5 этаптуу жуунууга өтүп атат азыр. Азыр акылдуу комплекстүү косметика болот. Ошон үчүн баарына азыр дарыгер, косметолог керек болуп атат. Илгеркидей ромашковый, облепиховый, анан тиги спермацетовый кремдер бар эмес беле? Ошону сүйкөп алып эле мен деле студент убагымда мамамдын жанагы кокосовый кремин сүйкөп эле жүрчүмүн, бетиме бирдемелер чыгып алып, эмнеге мамам сүйкөсө сонун ба? Көрсө аябай майлуу турган, менин териме жарабайт экен да. Кокосовый крем мага болбойт экен. Ошону түшүнбөй эле сүйкөп өзүмдүн бетимди жаман кылып жүрчүмүн да. Ошон үчүн териге жараша. Негизи врачка келип эле таңдатып алган жакшы. Териге жараша, теринин азыркы абалына жараша, жаш куракка жараша, гормоналдык фонго жараша. Ошонун баарына жараша таңдап берген туура болот. Мисалы үчүн кечинде сөзсүз түрдө чаңдардан арылыш керек. Ал чаңдар калып калса дагы таасирин тийгизет. Жууш керек. Бетти жуунуу бул өтө маанилүү процесс. Бетти атайын каражаттар менен жууш керек. Азыр гидрофилдик май деген бар, пилингтер деген бар бетке. Фруктовый кислоталар деген бар, АХА кислота, БХА кислота дегендер бар. Жанагындай пилингтин түрлөрү бар, тониктердин түрлөрү бар. Ошонун баарын колдонуп тазалаш керек. Тазалоочу маскалар бар, тазалоочу кремдер бар. Ошонун баарын этап менен колдонуп жуунуп жатыш керек. Самын эч качан болбойт, самындын pH-ы гинекологдор деле айтат. Тиякка деле самын болбойт, биякка деле болбойт. Самын ал негизи эле кичинекей балдарга арналган. Денеге деле самын болбойт. Теринин кычкылуу жанагы pH-ын бузат. Самын бул шоуч. Бул жерден калган бул түшүнүктө самын менен жууш керек. Ошон үчүн гель для душа менен жуунго, интим гелдер менен колдонго, бетке бетти жуучу каражаттар менен колдонго. Алардын pH-ы биздин терибиздин pH-ыбызга туура келет. Эгерде биз самын менен pH-ты бузуп алсак, кургайт. Сезгенүүлөр пайда болот, тактар пайда болот. Ошон үчүн тиги жакта сезгенүү пайда болот. Ошон үчүн атайын жуучу каражаттар менен. Кээ бирөө мурдагыдай эле ак самын, кара самын, кир самын, атыр самын деп эле ал туура эмес. Кичинекей балдарга самын менен колдонсо болот. Чоң кишиге болбойт. Ал тургай денеге дагы гель для душа кылсак жакшы болот турбайбы? pH-ты нормалдаштырыш үчүн. Ооба. Анан көзгө тегерегине өзгөчө крем болот экен. Бул беттеги крем көзгө эмнеге жарабайт?
Көзін тегерей айвай назик болды там. Негізе мінтіп айтады да, көзін тегересіне, өзінші бетін тегересіне, өзінші оба ұшындой. Бірақ мен өзімі дәлі жасап көрдім да, қанша уақыт өтеді да макияжға. Бяққа өзінші сүйкіп қалам, бяққа өзінші сүйкіп қалам. Емінесі себептен ұшындып айтышады. Береле крем болу өред, бірақ. Бұл жер айвай назик та, бетін терісіне біз қан түсіртесіз, 10-10 түсіртесіз, кремдер майлырақ емерек болды да, а бұл жа қан түсіртсек, бұрыш түшіп қалды, ошыншы более нежный крем керек, жеңіл сүртілші крем керек та. Жеңіл сүртілші, жеңіл, текстура үшін әлі, текстура үшін әлі. Анан бұл жерде қандай көй-көй болды, көйінші шишейт көзін алды, қарарады, ошыншы қан тамырлар жақшыта тұрған кремдер керек та, көп үшірді. Жұмшартып, анан қан тамырлар жақшыта тұрған крем, жақшытардан бірі. Так, бір кремді де сүртерсе болады. Бірақ текстурасы жұмшағырақ болу керек, анан білген адам. Мысалы, мен косметолог, мен сүрткенде мен білемін да, қанша бақты чой бой, мынтып-мынтып. Кейбір адам мен күйеуім бетіне крем сүрткенде қарап, байқұш бетін жалқы да. Нонтет там. Кейбір адамдар да ошоны сүртеді екен, нонтып, нонтып деп алып, чап-чап деп болмайды. Мынша қорлық көрсетеді емес пе? Мен көріп алып жүрді, жүрегім ауырады да кожасына. Бізде анан дағы бір көй-көй, бұл бетімізге әлі қам көрсек дағы мойнымыз мен қолдың терісі қалып қалады дағы, ошол жақ көп қарып, анан қарғаныңды білгісіп қалады да дәрі. Ола, ола. Мойнының терісі емес себептен қарайды, омыртқаның тұра емес. Мен барыстығы бұзылады да, хондроз деген болады, анан дайыма отырып іштейміз, анан омыртқаның түзілуші бұзылады, түзілуші бұзылғанда мойын қысқарады дағы, анау жерде тері бұрышады. Ошол себептен біріншіден отырғанда өзіңді байқап отырушыңар керек, дайыма дауылды түздеп, мойынды сынып отырушы керек. Екіншіден мойынға көнігулер жасаш керек. Мойынға тайын процедура бар, терін жақшыта тұрған процедура бар, сөзсіз жасаш керек, жастыққанда жастықты тұра қылып жатыш керек, ілгерге мен жаңа айтпадым, гейша бар қоршып, түз жатса, ұшыны мойын бұрышпайды, мүмкін жатырса албет, телевизорды мүмкін жатқанын жақшы өресе, отырғанын мүмкін жақшы өресе, оны ол жерде көп бұрыштырмаған қаракет қош керек, кремсі көш керек мойынға дайыма. Қолдық да өзінші, кір жүйігі, соқат, қалғас, тегінтес, мүнтес, анан салымдашқанда азыр аялдарға мес, еркектерге дәлі мәнелі. Мысалы, бүрі мен салымдашқанда қолы қолдырап, әметіп тұрса жаман әледі, тұрау, неприятны әметкенгіше, азырқы дүйіні, азырқы заман бөлікші заман. Азыр сен сұртқы келбетіңе қаратта саған мамиле қалады, сен мен бизнес түзет, сен мен іштешет, сен жұмышқа алады, ошын үшін бұл азыр еркектерге де мәнілі. Ошын үшін қолғы дайыма крем сүртіп жүрш керек, дайыма жүндікі крем салып жүрш керек. Мүмтіп тұрулет, дуам-улам сүртіп, тазалап, өмет тұрш керек. Анан қолды аяш керек. Мешке шықса деле, мешкен оқат қоса деле, перчат кечерінен іштеш керек. Анкен қолын терісі әйбе бат бұршады. А маскалар? Маскалар, маскаларды. Менің үш артында жасалған маскалар көп сұрашады. Үш артында жасай бергілі. Жаман да ол бай, жақшы да ол бай, анданшы. Қылы бергілі, бұл крем сияқты өлі. Вот крем күнде сүртесің ғой, масканы деле дайыма сүртіп тұрушың керек. Крем деле тамақтандырады, азықтандырады. Бірақ мындай чоң көйгөй чечпейді. Конечно, қартаюуну тоқтатпайды, там бұрышты кетірбейді. Бұл тура емес та. Крем сияқты өле қолдануыш керек маскаларды. А бірақ қолғы процедуралар бар. Айвай жақсы. Бетке жасалушы процедуралар да қолғы деле. Пилинг. Мен апам мысалы жыл сайын пилинг жасатады. Егер тегеме де іштетші да, соқтықта іштеп, дайыма күнде мытып қорғау. Айвай күн аяқтачы соқуға әлі да, жұмышқа мұнтып барады, келгенше мұнтып келді, бетім жаватам деп ойлайды да бақыш, қолым бар тақ басып кеткен ұшы күнді. Ошын үшін жыл сайын пилинг қылады, азыр қадымкедей жақшы қол. Жыл сайын қолына мұнаяққа чейін пилинг жасап, тескеттерін барын сырып, тазалап, анан ұлан бір процедура жасап тұрады. Анан дағыр сұрау, егер де беттеге жана өлі клеткаларды алып тұрбаса, кремдеге пайдалы заттар ары кірбейді деп айтылады. Ошоны айтсаңыз. Алып тұрыш керек. Беттеге өлі клеткалар екі түрімен алсақ болады. Бұл үйдегі пилинг жана клиникадағы пилинг. Үйдегі пилингті жұма сайын, үш күн сайын жаса берсеңдер болады, түрлері көп алады. Механикалық, экзензимдік, клиникадағы сезондары бар. Октябрьден мартқа шейін. Мысалы, мен азыр уже бүгін екінші пилинг жасатам. Бүт сыйрылады, қаттым кедейм. Тұрылып, сыйрылып, бір-екі жұма дискомфорт, анан кейін терісі сон болып қатты. Анан кейін крем түкөсі пайдасы көбірек болу, жақшы сіңет. Дайыма пилинг жасап жүрген адам, бір жыл пилинг жасамай қалса, қаттым кедей білінет бетінеші. Чөтті не то болып қатты. Қартаяды да, бәрі қартаяңыз. 25 жастан баштап қартай баштады. Сөйліз, бір 60-қа жақын. Қайықтан 25 жастан баштап қартай өпісті.
Эриндердин терисине эмне кылсак болот? Ошондой эле кам көрүш керек, дайыма жанагындай бальзамдар сүйкөп жүрүш керек, помадалар сүйкөп жүрүш керек. Эркектер бальзамдар бар, бесцветный бальзамдар, ошолорду сүйкөп жүрүш керек, жанагындай эмет калган кудурап кетпесин. Дайыма анын деле пилинг кылабыз ба? Пилинг жасалат, бияка деле жасалат, бияка деле гиалуронка чыкылатылат. Көбүлө нерсе соттун көнчө эринде толот да, толгондо жанагындай гиалуронка чыкылуу менен жакшы көрүнүп калат, плюс өздөрүнө да жашаруу процесске жакшы жардам берет. Муну деле массаж кылып, мындай жанагындай нерселерди пилинг кылып турсак, кан айланышы көп, бир аз бөлтөйүп чыкса керек да. Эми бөлтөйбөйт, бирок массаж пайда жакшы да. Анан Корея косметикалары Кыргызстанда абдан активдүү, актуалдуу. Бул нерсе канчалык деңгээлде ар бир эле кыргызга, Кореянын эми атмосферасы, суусу, анын мунусу ар башка, бизге башка да бирдей эле боло береби, кандай болот? Мен да мурда ушинтип ойлочумун. 3 жыл мурда эле, 5 жыл мурда ушундай интервью берчүмүн да, кореялык косметика жакшы, анан тигине андан эмес кеп. Суусу, муусу азыр бүт баары заводдордо жасалат. Бул жерде кеп кореялык, франциялык да эмес, бул жерде кеп ошол косметика жасаган подход. Мисалы өндүрүүчү кандай подход кылат? Франциялык косметика мага эмне себептен жагат? Анткени ал жерде аябай француздар аябай щепетильный болот. Ар бир нерсени текшерүүдөн өткөрүп, граммдап салып, тазалыкты сактап, ушунчалык тесттерден өткөрүп, ар бир эмесин кайра эмеден ошосу чыгат. Кореялыктар мурда эми анча эмес болчу, азыр болсо бул аябай чоң бат өнүк. Косметика жактан бат өнүгүп атпайбы, аябай конкуренция күчтүү бич арадан өзүнүн эле өлкөсүнөн. Буларды жакшыртып атышат. Азыр аябай жакшы эксклюзивдүү маркалар бар, аябай жакшы нерселер бар, башка өлкөлөрдө жок нерселер бар. Бирок жалпы эле кореялык косметика укмуш деп айтпайм. Аякта да бюджетный линейкалары бар, аякта да эксклюзивдүү линейкалары бар. Ошону да караш керек. Суунун көп ичкендиги териге дагы пайдасы барбы? Пайдалуу, ооба, пайдалуу. Бул суунун көп ичсе кан жүгүрүү жакшы болот, ичтеги жана флаг токсиндер чыгат, теридеги гиалурон кычкылын толуктайбыз, бул өтө пайдалуу. Дагы ушундай туура тамактануу менен бетти дароо автоматтык түрдө азыктандырса болобу тамактануу аркылуу? Туура тамактануу менен болот азыктандыруу, бирок именно бетке бар деп айта албайбыз. Тамакачы түштүңбү давай бетке депчи, бет жака барат да, анан бир нече процент бияка түшөт да. Ошон үчүн биз бетти, именно бетти жакшыртса ооба, туура тамактануу, витаминдер, анан процедуралар, потому что процедураларды биз именно бетке жасай алабыз да. Жанагындай ийне саюулар канчалык деңгээлде пайдалуу жана зыяндуу? Ийне саюунун түрү бар, түрү бар. Ичинде препарат деген бар, ошол препараттын действиясы бар. Мисалы кээ бирөө булчуңду токтотот, кээ бирөө витаминдештирилет, кээ бирөө гиалурон кычкылына толуктайт. Биз көбүнчө ошо биздин клиника колюще режущий клиникабызда биз ийне менен көп иштейбиз, операциялар менен көп иштейбиз. Анан тажрыйба уже 8 жыл болуп калды. Эң жакшы результаттарды ошолордон көрүп атабыз. Ал тиги теринин түйүнө чейин кирет да? Ооба, теринин түйүнө кирип териде биз дарылайбыз, теринчи кадимкидей дарылайбыз. Бул өтө жакшы эмес жарнама. Мисалы үчүн ден соолугунда боорунда же ар жак бир жагында көйгөйү болсо, терини дарылагандык канчалык деңгээлде пайдасы болот? Бир калыпта алып кетиш керек, тери менен дагы, тиги менен дагы, ден соолукту дагы экөөнү параллельно алып жүрүш керек экен да. Мындай бетке жанагындай коллагендерди, анын гиалуронкаларды сайганда организм өзү мындай кайра бөлүп чыгарууну токтотуп койбойбу? Наоборот, коллаген бар экен деп. Мындай да, Назир, биздин коллаген чыгара турган жумушчу клеткаларыбыз бар, фибробласт деп коет. Алар ошо клеткалар эмеде териде жүрө берет, анан гиалурон кычкылда сүзүп жүрө берет да. Коллагендердин ортосунда, коллаген бул арматура деп койсок болот, гиалурон кычкыл суу сүзүп жүрө берет. Анан алар гиалурон кычкыл көп болсо өздөрүн комфорттуу сезип көбөйөт. Көбөйөт эми. Гиалурон кычкыл аз болсо алар жана эми маршруткада көбөйгөндү ойлобойсуң да, тыгылып баратсаң. Сен эптеп жетсем деп ойлойсуң да. Алар да ошондой да. Жакшы үй менен шарт менен эметсе адам көбөйөт туурабы, сүйүү пайда болот, дальше жашоого умтулуу пайда болот. Ошондой эле коллаген тиги фибробластарды гиалурон кычкыл азайган сайын булар тыгыла берет, анан өлө берет.
Канчалык фибробластар аз болсо, ошончолук гиалуронка чыгабыз. Дурус мындай круг болуп берет да. Ошончо биз сырттан гиалуронканы киргизгенде, булар өз түрүн гиалуронка чыгара баштайт. И көбөйө баштайт. А жанагы кремдердеги курамында коллаген бар, гиалуронка бар деп жазылып турат го. Алар иштебейби? Потому что гиалуронка чыгалын вестерине жараша. Есть высокомолекулярная, среднемолекулярная и низком. Низкомолекулярная ова кирет, кирет. Бирок ал деле дермага чейин түшө албайт. Ал эң үстүндө калат, үстүн жакшыртат, анан өз үстүн гиалуронканын чыкканын токтотот да, бууланып чыкканын токтотот. А чоң молекулалар менен сырттан абадан нымдуулук тарткет. Ошончо гиалуронгоо кислота менен крем сүйкөгөндө бетиң сонун болуп калат го. Сырттагы нымдуулукту тартып калат да просто. Анан жакшы убактылуу жакшы болуп калат. Гиалуронка чыкканын чын эле териге киргизем десеңер, биоревитализация, мезотерапия. Ушул эки процедура. Укол аркылуу э. А бул бетти бырыштарды токтотуу, ботекс, мотекстер канчалык деңгээлде жардамы тиет? Беттин бырыштарынын түрлөрү болот да, мисалы мимикалык бырыштар деп коет, мына силерге көрсөтөсүң, мына жерде бырыш болот. Бул булчуң үчүн. Бул жерге ботокс жардам берет. Кабак түйгөн булчуң. А мынау жак бул убакта булчуң ни причём? Бул жакта? Бияктын эмне кылат? Бул жакта эмне себептен бырыш болот? Туура эмес жатканын, мына жерден майлар ыдый түшөт ага. Мына жерде май бар, мына жерде май бар, чоң. Мына жерде май бар. Булар ылдый связкалар начарлагандан, мына майлар ылдый агып түшөт да. Ылдый агып түшкөндө мына жер бырыш болуп калат. Ошол себептен бул майды кайра көтөрүш керек. Контурный пластика менен сөөгө плотный гель атыш керек. Гелдерде түрлөрү болот. Плотный гель атканда бул көтөрүлөт. Мына меники турат. Турат, потому что меники ошондой старение по усталому типу. Чарчанга картаям да, менчи бетим чарчагансып. Ошон үчүн мен бул жерде өйдө көтөрдүм, анан бул складка өзү менен эле өзү жок болду. Бырыштын түрүнө жараша подход болот. Если ошондой жеңил болсочу, анда ар бирөө эле косметолог болгон, ар бир методиканы канча окуйбуз, канча изилдейбиз, ар бир адамга өзүнчө подход кылабыз. Бул оор нерсе да. А ботекс тараганда ошол жер кадимкидей шалдырап еще бырыштар дагы көбөйүп калат деп айтышат го. Андай болбойбу? Даже атпай калганда деле ал эффект мышечная память деп коет. Булчуңдардын эс тутуму калып калат дагы, ошол жер өтө көп бырышпай калат. Абдан жакшы пайдалуу кеңештер болду. Сизге рахмат Айнур айым. Урматтуу айымдар, бетти дагы ушундай аябай жакшы кам көрүү менен, сулуу болуу менен дагы адам канчалык деңгээлде өзүнө карап сулуу болсо ошончолук деңгээлде ийгиликке жетет деген дагы сөз бар. Ошон үчүн өзүңүздөргө кам көрүп жүрүңүздөр. Телеграмыбызды билдиребиз, комментарийге пикириңиздерди калтырып жана ошондой эле каналыбызга катталып койсоңуздар болот. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта аман туруңуздар.